Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутман кушаа күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн буюрса 30-число, 11-ай, 2000 22-жыл. Москва убактысы боюнча. Саат 3. Саат 3 болду. Туугандар, биз сиздерге бул чыгарылышта ушул границага каттап аткан акелерибиз боюнча, туугандарыбыз боюнча бир сыйра маалыматты жеткирип коелу. Алгач ушул адрести тактап коелу. Бул кайсы метро? Проспект Мира. Проспект Мира. Бул жагы Кольцевой. Кольцевой, бул жагы Радиальный. Радиальный. Жакшы, туугандар, бул жерде, жакын жерде центральный мечит бар, билесиздер. Могу торговый центрди ориентир алып аласыздар буюрса. Мурда Макдональдс болгон мынау. Макдональдс болгон мынау жер. Анан экранда дагы телефон номерди көрүп турасыздар. Акелерибиз менен байланышып, кызматыңыздарды кылдырсаңыздар болот. Анан кандай барып келип атасыздар? Жакшы. Жол кандай? Жол жакшы. Граница кандай? Граница дагы жакшы эле, очередь жок. Очередь. Машина менен өзүбүз алып кирип чыгабыз, до конца алып кирип чыгабыз. Жолдон башка машинага отургузбайбыз, до конца алып кирип чыгабыз. До конца алып чыгып, кайра өзүңүздөр кайра алып келебиз. Жакшы. Канча күндө барып келип атасыздар, мисалы? Азыр 2 суткабы, 2,5 суткабы? Азыр жазда 1,5 суткада барып кетчүбүз. Азыркы күндө, кышта 2 суткага чейин болуп кетип атат да. 2 суткага чейин узарып атат. Узарып атат. Анан жолдо, мисалы, чыгып киргендердин в основном проблемасы эмнеде? Документ жагы бүтүп калгандар болот. Бүтүп калган болот. Анан просрочный да. Биз ошолорду өзүбүз документтерин жасап беребиз. Жолго, демек, документтерин жасап жасап беребиз жолдо, чтобы проблема болбой турган. Болбой тургандай. Ооба. Анан буюрса алып барып алып барып, алып келебиз. Жолдогу ГАИлерге дагы отвечать этип, жакшы алып барып келебиз. Колдон келишинче жардам беребиз да. Жакшы. Кайра ушул жерге алып келесиз? Ооба. Же үйүнө таштайсыздарбы? Жок, кайра ушул Проспект Мирага алып келебиз. Водительдер баардыгы опытный водительдер. 2011-жылдан бери каттайбыз границага. Границага. Ишибиз только ушул болгондон кийин, клиенттерди канчалык жакшы алып барып келсең, ошончолук жакшы. Клиенттерге дагы, бизге дагы жакшы. Клиенттер дагы башка тааныштарыга айткыдай, мындай жакшы кылып алып барып келет экенсиң. Өтө ошондой кылабыз. Алып барып келебиз. Демек, мындай да, туугандар. Болушунча жакшы алып барып келебиз да. Ар бирибиз өзүбүздүн ишибизде, өзүбүздүн жумушубузда, кайсы эле сферада иштебейли, мындай, кандай десем, мындай айтканда, опытный болсок жакшы болот. Демек, акелерибиз ал жака 2011ден бери каттаган болсо, жолду беш колдой эле билип калыпсыздар. Ооба, билебиз. Кайсы жерде яма бар. Кайсы жерде яма бар, полный билебиз. Кайсы жерде ГАИ бар, кайсы жерде жакшы тамак бар, ошолорго чейин билебиз. Жакшы. Эң жашы канча жашта бул жерде айдоочулардан? 40 жаш. Эң жашыбы? Жок, эң жашы 28. 28 жашта. Жакшы. Туугандар, сиздерге бир сыйра машиналар боюнча көргөзүп коелу. Так, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Toyota, баардыгы Toyota экен. Бир Hyundai бар азыр. Могу сиздер көрүп турган машиналар баардыгы 7 орундуу. Toyota Alphard, өзүңүздөр жакшы билесиздер, эң комфортный машина. Андан сырткары, о машинанын аты эмне эле? Toyota Sienna, туугандар. Toyota Sienna, бул дагы 7 орундуу машина. Ички салону боюнча бир сыйра көрсөтүп коелу. Ички салондору боюнча полный электропакет экен деп эле. Мен азыр артына отурайынчы. Оппа. Мынакей. Жакшы. Мен боюм билесиздер, э? Мен ар бир ушу границага чыкканда бою узундарга эле боорум ачып берет да. Себеби путуңду мындай кылып аласың, капталдап аласың. Жакшы, өтө сонун. Машиналары бар жогу таза. Кайсы сиденье жатат? Ар бир сиденье, ар бир ряд жатат экен. Мынакей, бул жагында дагы ошондой. Оппа. Төшөнү салып коюптур, жумшагыраак болсун деп. Жакшы, туугандар, буюрса сиздердин кызматыңыздарда 24 саат бою чалып, байланышып, суроолоруңуздар болсо, документ жактан алгач тактап, тастыктап алып туруп, буюрса ушул жерге келип, акелерибиз менен границага барып келсеңиздер болот, туугандар. Hyundai'ды дагы көрсөтүп коелучу. Hyundai кандай машина дегендер үчүн эшиктерин ачып бериң. Ого, бул машина вообще кенен го. Хоппа, бул машина вообще кенен экен, таптаза ичи көрүнүп турат, өтө сонун. Могу жери спринтердей эле экен, көрдүңүздөрбү аралыгын? Жакшы, туугандар, буюрса, экранда телефон номер, чалып, байланышып, акелерибиз менен границага барып келсеңиздер болот. Туугандар, сиздерге мен, Нурумбет Махаматалиев, кызмат кылдым. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар. Кыткын күлүп, ай ай, көрүнөт дарасы.